Автор Алтынбек уулу Нурдин. Жакындарым, жакындарым, мени чанап кетпеген, жарты нанды бөлүп мени эстеген, жашоо мени туңгуюкка салганда жакындарым болду мени теппеген. Жакшылыгым тең бөлүшүп тургандар, кыйын күндө жардам колун сунгандар, оор сыркоо ооруп алган мезгилде жакыным деп тынбай дуа кылгандар, жакындарым, жакшы кеңеш айткандар, жылуу сөзүн күндө чалып айткан бар. Турмушумда кезикпеген болсок да, бар болгула мени колдоп жаткандар. Жакындарым, жакшы көрөм силерди, силер менен пайдубалым тирелди. Айылдагы аң-коо жигит эл менен аралашып, силер колдоп чиренди.